Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу бизнес партнерлор, урматтуу консультанттар, урматтуу новичоктор! Өзүнүн личный кабинетине кирип, өздөрү заказ жазгысы келген өтө күчтүүлөр, сиздерге мен азыр башкача метод менен личный кабинетке киргенди жана заказ жазганды үйрөтөмүн. То есть буга чейин телефондун бетинде Дурекорд деген программа менен көрсөтүп келсем, бүгүн ушундай алдыма бир телефонду коемун да, ушуну прям колум менен баскылап, кайсынан кайсыны басыш керек, ушундай кылып көрсөтөмүн. Себеби бул кичине оңоюраак келет. Баарыңыздарда эле ушундай Google Chrome бар. Именно ушул Google Chromeдон личный кабинетке киргенди үйрөнсөңүздөр жакшы. Иштейм дегендер ошондон кириш керек. Так, Гуглга киргенден кийин көрдүңүздөр, ар кандай болуп калат. Мына жерде, например, допустим, азыр мындай жок болчу, ушундай эле болуп калышы мүмкүн. Ошондо биз мына плюсту басабыз. Бассак, мынакей, «Введите адрес» дейт. Мына жерге мына «Фаберлик официальный сайт» деп жазасыздар. Монтип «Фаберлик» деп, «официальный сайт» деп жазасыздар, басасыздар. Басканда мынакей, мына могу жерге көңүл буруңуздар. FL New деген бар. Мына байкасаңыздар, бул жакта деле башкалар бар, бирок «New» деген сөз жок. Ушул жерден «New» деген сөзгө дагы көңүл бурабыз. New Faberlic com точка, мына ушуну басабыз. Басканда бизге страница ачылып берет. Мынакей, бул жерде слайд болуп кете берет. Улам мынакей, азыр лови момент болуп атат. Декабрда ар бир күнү супер цена болуп атат, ар бир күн тема «Продукт дня» деп чыгып калып атат. Бул новинка, ЛСР атыры, ошондой эле Гобал Оксиген жакшы, эң новинка продукция тоже, бул дагы новинка. Эми биз эмне кылабыз? Личный кабинетке кириш үчүн ушул сөлөкөттү басабыз, то есть силуэтти басабыз. Мынакей, басканда карарат дагы, анан караргандан кийин бизге момундай окошко ачылат. Буяка «Введите номер телефона» деп атат. Номер телефон кылбайсыздар, номер покупателя жазабыз обязательно. То есть сиздерге азыр, жаңы консультанттарга, 719, 720, 721ден башталган номерлер келип атат. Бул сиздин жеке регистрационный номериңиз. Так, мыяка азыр жазабыз: 720 45 94 73. Эми «Введите пароль» деген жерге паролуңарды жазасыздар. Эч кандай код эмес, только пароль жазабыз. 07 60 69 35. Так, 36 болуп калды, 35. Бир сыйра текшерип алайын. Все, эми мынагы «Войтини» басабыз. Все, моуну басып алыңыздар, бул өзүңүздөргө керек болот. Биз Жүрсүн эженин личный кабинетине кирип алдык. Так, кирип алдык дагы, эми эмне кылабыз? Эми заказ жазабыз. Заказ жазыш үчүн мынакей, мына жерде тележканы басабыз. Вот бул биздин корзинабыз, бул биздин тележкабыз. Ушул жерге биз өзүбүзгө керектүү заказдардын, керектүү продукциялардын артикулун теребиз. Эстеп калыңыздар, мына чагылганын сүрөтү плюс деген жерге артикулдар жазат экенбиз. Эжеге, так, 160 24 артикулунда продукция керек экен. Бул эмне экен? Бул шоколад. Так, шоколад. Пока «Добавить» деп басабыз. Так, кийинкиси 2245, зубная паста. Добавить кылабыз. Мындан экөө керек болчу эжеге. Так, мына жерден мынтебиз дагы, эки кылып коебуз. Следующий 8743, 8743 деп жазабыз. Бул эмне болду экен? Шампунь, бальзам. Добавить кылабыз. 328, 328. Бул отбеливатель. Добавить кылабыз. Эми 111 58-ди басабыз. Крем для чистки металлических поверхностей, бул аябай сонун кашыктарды жууганга. Так, 111,97, 111,97. Бул идиш жуучу каражат. Добавить, 118,30. Бул да идиш жуучу каражат. Добавить. Эми баарын тең переместить в корзину кылабыз. Вот бул эгерде ушундай деп чыгып калса, мынакей, недоступно товаров, демек, бул азыр Кыргызстандын складында калбай калган. Мынакей, жашыл болуп күйүп калгандар, булар акция баасында келди. То есть экөөнү алдык элек, мына, 149 сомдон берип атат бизге. 149 сом минус 20% скидкасы менен 119 сом. Дальше крем кетти, кислородный отбеливатель кетти, экстра вайт деген шампунь два в одном кетти, бул кетти. Бизде жалпы сумманы караш үчүн мынакей, ушул жерден мынаны түртөбүз. Цена каталога 1248 болду, экономдогонубуз 239 сом болду. 20% скидка бизге 239 сом пайда берип атат. Баллыбыз 8,80 балл. Эми мына жерде айтып атат бизге: «Не забудьте выбрать подарок». Эмне болгон подарок болду экен, карап көрөлү. Вот, лайк Фаберлик эжеге 70% скидка менен бир нерсе алганга болот экен. Эмнелерди алсак болот экен, карайбыз. Вот, булумдар 126 эле сомго келип калат экен, хоть кайсынысы болбосун. Даже вот Айсеулдун креми, активный крем гель 378 сом болот экен болгону. Аябай сонун бааларга келип калат экен. Дагы эмнелер бар экен, көрөбүз. Биз мындай 70% скидка менен жөн эле арзан нерселерди эмес, биз кымбат нерселерди арзан баага ала алабыз да. Мисалы үчүн, мынакей, тоже кымбат бул кремдер, Гардериканыкы болгону 206 сомго келет экен. Биякта еще БАДдар дагы бар, ошол БАДка жеткирейин деп атамын. Мынакей, Океаниум ва мынакей гидрогелевый патчи 536 эле сомго келип калат экен. Мынакей, эгерде посудомоющий машинаңар бар болсо, мынакей, болгону 189 сом. Вот, 70% скидка менен сомдор келет экен. Азыр компьютер болгондо тезирээк болмок, ачылмак. Вот, анан эгерде могул жерге жазсаңыздар да болот, кечке издеп отурбастан ушул жерде ала турган продукцияңыз барбы, сиз каалаган продукцияңыз барбы, бияктан жазып, анан алсаңыздар болот. Все, ушинтип туруп, эми эмне кыласыздар? Заказдарды жаздыңыздар, керектүү заказ кетти. Эми адрести тандайбыз. Так, могу жерден «Продолжить» дегенди басабыз. Ушундай чыгат, предупреждать этип, акция болуп атат, карап көрбөйсүзбү деп. Так, болбой эле «Продолжить» баса берелик. Так, «Продолжить оформление» кылабыз. Так, анан мынтип чыгып калат, «Забрать весь заказ» деп. Кээде экөө болуп калат ушундайдан. Кара, ал автозаказ деген түшүнөт. Мынакей, ушунун баардыгын 11-декабрда ала алат. Ушул чыкса эле бүттү, я оформила деп ойлобоңуздар. Мынакей, барасыздар да, ылдый жакта мына «Утвердить заказ» деген жер бар, ошону басабыз, утвердить заказ кылабыз. Анан ушундай моментте дагы адрести белгиле деп чыгып калат. Адрести белгиле дегенде биздин адрести белгилеп коесуздар. Все, мынакей, номер заказа 10572. Эмнелерди заказ кылды, бул жактан карап алсак болот. Анан заказ кетирдим же кетирген жокмун десеңиздер, мынакей, мына кишинин сөлөкөтүнө барасыздар. Барып, мына жерден «Мои заказы» дегенге кирсеңиздер болот. Ушул жерден анан мынакей, бүгүн сиз, мынакей, 1090 сомго заказ кетирдиңиз, пункт выдачи Райымкулова Олеся, Көк Жар. Все, мынакей, ушундай кыласыздар. Эми эртең муну төлөп туруп, мына жерден «Оплатить» деп басып, төлөп туруп, анан мына номер заказа деген, мына ушул номер заказа, ушуну жазасыздар. Жанагы 100 000 сомдук акцияга катышыш үчүн ушинтип туруп анан катышасыздар. Биринчи Фаберлик Офишалга барып подписаться болосуздар, экинчиден төлөп туруп, мына ушундай киргизесиздер жана таблицага. Мынакей, ушинтип эле оңой эле заказ жазып койсоңуздар болот.